Абу Хурайра разиаллаху анхудан риваят, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Сабака дирхамун миата альф дирхам». Бир дирхам миата альф, 100 000 дирхамдан озуп кетти дейт. Фақала раджул: «Ва кайфа зака, я Расулаллах?» Бир киши пайгамбардан суроо берди: бул кандай, бир дирхам 100 000 дирхамдан озуп кетти, то есть 1 сом 100 000 сомдон өтүп кетти, озуп кетти, бул кандай, о Алланын элчиси, түшүнбөй калдым дегенде, пайгамбарыбыз айтты: «Рожул лаху малун касирун ахаза мин урдихи миата альф дирхам тасаддака биха». Бир кишинин өтө көп байлыгы бар экен да, ошонун бир чекесинен эле 100 000 дирхамды алды дагы, садака кылды. Давай мен силерге доллар менен айтайын. Бунун, машалла, миллион долларлары бар. 100 000 долларды алды. Канча? 100 000 долларды алды дагы, чекесин садака кылды. Бир кишинин эки эле дирхамы бар экен, эки эле доллары бол экен, болгону эле эки дирхам. Так, ошо экөөнүн бирөөсүн алып турупчу, бирөөсүн өзүнө калтырып, экинчисин садака кылып бериптир да. Ушу бир дирхам тиги 100 000 дирхамдан өтүп кетти деген сөз ушу дейт. 1 доллар 100 000 долларды обгондай алабы, баса алабы, өтө алабы? Өтө алат. Мына жерде: раваху Насаи ва Ибн Хузайма ва Ибн Хиббан ва Хаким ва قال صحيح على شرط مسلم. Жөнөкөй хадис эмес, сахих. Демек, Алла субханаху ва таала кембагал, колунда жок адамдын дагы кандай кыйналып берип атканын билет, ошого жараша сооп берет. Ошон үчүн айтылат да, баягы бизде бир сөз бар го, процентный соотношение деп коет го. Сен байлыгыңан канча процентин бердиң өзү? Бир киши 1 миллион доллары бар, 100 000 долларды берди, 10% берди. Бир кишинин 1000 эле доллары бар, 100 доллар эле садака кылды, бул деле 10% берди. Экөө соопто тең дейт. Кандай дейт? Соопто тең. Бир жолу пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өтө оор күндөр эле, сахабаларга жарыя кылды: колуңардан келген мал мүлкүңөрдү алып келгиле, чоң газапка даярданышыбыз керек деп. Ар ким колунан келгенин алып келди. Ошондо Умар разиаллаху анху айтты: кудай кааласа, бүгүн мен Абу Бакырдан өтө турган күнүм келди окшойт деди. Себеп дегенде, Абу Бакыр Сыдык разиаллаху анху ал кембагалыраак, анда байлыгы анча жок эле. Умар разиаллаху байлыгы бар эле. Айтты да, мен бүгүн өтөм деди. Алар, сахабалар жарышат эле, жакшылыкта жарышат эле. Кандай биз бүгүн жамандыкта жарышып атабыз го, алар болсо жакшылыкта жарышат эле. Өтөм деди. Ал Умар разиаллаху анху байлыгынын жарымын алып келди. Эми жарымы эптүү көп да. Умар разиаллаху анху келип туруп, пайгамбарыбыздын алдына келип койду дейт. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам канча алып келдиң деп сураган жок, канча калтырдың деп сурады. Эмне деп сурады? Канча алып келдиң эмес, канча калтырдың? Абу Бакыр Сыдык разы кичине эле алып келген экен. Умардан сурады: канча калтырдың тиякта деп. Жарымын калтырдым деди, жарымын алып келдим деди. Абу Бакырдан сурады: сен канча калтырдың дегенде, Алла, Алланын элчисинин ыраазычылыгын эле калтырдым, мындайча айтканда, эч нерсени калтырбай, баардыгын алып келген, болгонун алып келдим деди, я Расулалла. Ошондо айтты бул Умар разы: бул Абу Бакырдан өтүп болбойт экен деди бул киши. Аллаху акбар, карачы деп. Ошон үчүн, туугандар, арабызда эми кээ бирибиз байбыз, кээ бирибиз кембагалбыз. Бизде кембагалдар кемсинтилбеш керек. Алланын алдында ойлобоңуз анын даражасы төмөн депчи. Жок, жараткан Алла Таала анын ошо кыйналып таап берген садакасын баалайт. Болгондо дагы, азыркында айткандай, процентный соотношение карап туруп сооп берет. Канча деп, мынакей, эки дирхамы бар экен бул, бирөөсүн калтырып, экинчисин да садака кылды, тиги 100 000 дирхамдан өтүп кетти.